Кечегисин сурасаң, асман менен жериңдин бир өзүнөн бүткөндөй, айың менен күнүңдүн тирөөчүнөн бүткөндөй, ай алдында булуттун салкынынан бүткөндөй, найза менен калкандын кагышынан бүткөндөй. Ушул күндө карачы, Айкөлүң, Манас баатырың бар кайраты боюна ашып турган кези экен. Оң бет жагын карасаң, кара чаар кабылан капталында чамынып, сол жак бетин карасаң, чолок көк жал арсылан жаңдай салып камынып, асман бетин карасаң, алып кара куш арбайып, эми асмандан гана бутун салып туруй. Так ошондо байкасаң, 40 чоронун барысы кыргыла баштап карысы, ак асаба тугулуп, айкайраган чугулуп, көк асаба тугулуп, көк жаңырган чугулуп, кошо чыгып алыптыр. Так ошондо байкасаң, көк рабыз тон кийген, көк аласыңдын ат минген, карап турсаң, жанагы кыргыздардын кыраны, кан балтанын чубагы, алсаң адамдын наны жетпеген, аштан тишиң өтпөгөн көк рабыз тон кийип чыга калган кезинде, бул жак бетин карасаң, ай саралаң ат минген, сарласыңдын ат минген, сары жаргак шым кийген, түппөгү жок найзалган, жанына жамала кылыч байланган, алтын айдыр чоп билбо, энең айыскандын жалгызы, талап кылган буттарын таштап куттай жуттарын, өлгөн жерден калышкан албоо келин Коңгурбай кошо келген кезиндей, 6000 кытай саңгалдай. Так ошондо байкасаң, ана ошондон калакин эми кошо чыгып алып туруй. Ай, Вале! Э, Вале! Кече сары талдан сайдырган, талы калган безинде, сабалтындан жасаткан, тагы калган безинде, чылабаган тукуму, чыркыраган энекең, чындыкка тууган ушуну, ургуган кай тукуму, ушуну менен энекең, урушка тууган ушуну, айдай гана бетин нур чанган, алтындан гана кемер курчанган, уй, күндөй гана бетин нур чанган, агалкым алакеңдин гана бетинен гана көзү нур чалган, уй, алтынга гана жүзү жуулган, алышка гана көзү туулган, күмүшкө гана жүзү жуулган, алакең жүрүшкө гана көзү туулган, уй, берметке жүзү жуулган, кыргызга келип кошулуп, агалкым кылымдын гана жолу булган, уй. Ата кендин мактуу бар, пастыга чыкса соёлук, кең букардын тулпарын тегиз кырып коелук. Азыр болсо, жолдоштор, Манас деп уран салалы, ошондо торуну гана сүрөп алалың, ой. Мынча чырды баштасам, аттарын кырып таштасам, уланан азат чоң чырды тартпаска куран кармап бер деп, ошентип семмете кетпей кетип калганы, балбандардын барысы бала минтип турганда, макул деп сөзүбү, аттан түшүп балбандар атландан чайнады. Айтпайбыз деп бул кепти керемиш арып кармады. Муну ошондо карасаң, 12де Семетей ойрондугун көргөзүп, опсуз жаткан кичине, ошондон ушинтип гана тилге киргиздим, ой. Муну ошондо, жолдоштор, торуну сүрөп алыптыр, анан Манас деп гана уран салыптыр. Эй, Вале! Э, Вале! 12де Семетей ойрондугун биргизип, окуз кыйын балбанга минди тилде киргизип, баранан калган көк жепкен кайра чечип кабыштан, кара жолдой Семетей чачкан бойдон жепкенде, канчыгага табыштап, жожарагы шайланып, кең кабаса сырнайса, кадимкидей байланып, калгадай кайран тиш, таарудай бөлүнүп, атасы Манас султандай так өзүңдө көрүнүп, атасы Манас көк жалдын арта турган жергенең, шашып тура Семетей тәдір сүрөп алганы, астына бөлөк аткызу, улук масыбы кармап, такыр кырып салганы, арасынан керилип, токтоно албай желигип, жейбек болду сызыкты атты кырып талкалап, бала кылмак болду кызыкты, чууга кулак сал деме, чууга баарын ал деме, чууну угуп алган соң, ай кудурет бабидин, эй кудурет бабидин, жанды кудай жаратат, жаным чыгып баратат, жаулап албан бери чап, аксакалдуу карынчап, артыкта мыкты барың кел, чууга кулак сала көр, чууга барын. Бала көр, эжемдин атын көрсөң, ушуну сөрө бала көр. Айланайын, балбандар, мен билгенде билдиңби, мен укканды уктуңбу? Чың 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 чыгат, чыбыра бек чыгат, адырдагы кең жайлоо кыялашымдын экен каңырыгы бүттү дейт. Катынын үнү турбайбы, баягы кайран эжең канекей, анан ошол уялаштын экен ой. Абыдан көрүп ай көлүң кайра чапты калкылдап, акула менен алкылдап, өзүнүн боюн жыйнабай, өңөрү кеткен талпылдап, жого сүрдү жолборстор. Алмамбет келет, мен көрдүм, сүйүнчү деди чоролор, баштап жүрсө бараның, калкында жүрсө караның, белиңе таңуу медериң, ошондон Алмамбет гана келет дегениң. Ой, Вале! Көк жайыкта жатканың, кириштен бийик атканың, ордочуң ордо салыңар, элүң жөнөп төш жака, ат от коруп барыңар, кыргын кызык топтошуп, чатыраш ойноп алыңар, тогуз онуң биригип, тогуз борбол алыңар, уроюн суук салыңар, сүрөткө тегип алганы, дөгүрсүнгөн көй баатыр, саламын алик албаңар, жакшы экен деп көрүшүп, жарбаңдашып калбаңар, жаткан турбай кырданып, жалын салып суданып, которуп орун белгилеп, санаңды сыны толтура той тиреңер болсо, ошондон олутуң гана табылтурар ой. Кулак чеменен, көзүн көргөн эр Манас, өртүнүп кетчүң эл менен, илегиле кол менен, иледен ашкан зор менен, ашып чыгып алыптыр, бар кайраты боюнда, ташып чыгып алыптыр, алдында олдугу кемирип, кара жер теменип, баштагыдан богунду, олуп чыга берди эле чоң бүгүндө, ата жолуп гана чыга берди эле ой. Эй, онун бул жак бетинде ак сакалы жайкалган, арылугу байкалган, узун сакал жайкалган, улуктугу байкалган, улугун кошой кабылдап, Айкүлүнө кеп айтып, мына мындай деп айтып, айланайын баатырым, аныгын айтып жатырым, көрбөгөндүн бучкагын, көрүп чыгып ушчагын, кана жаткан каканга, башы жаткан бакырга, эй, кыйла кызык саладың өлгөн жерден калалык, өтүп кеткен бабанын чын намызын алалы ой. Эй, Вале! Ак отаң айтып мындай кеп, бай Жакыпка мындай дейт, бай Жакып алган сүйүнчү, бүгүн сенин багыңа ачарсыңа шер келди, кайсы колго тийбеген калган султан эр келди, чыдабадан калбады, кулуна кош кылып зар кармады, кусакта жатып бакырды, мунун Манастап куран чакырды, Манасыңды тууганда таман менен тик тууду, оң колунда каракан, кармай түштү кан Манас, барра бала түшкөндө, түшкөн жерден чакчыкты, эле гана балага жүрөк туйлап жан чыкты, көрбөгөндү көрүптүр, бир желме кыз экен деп тогуз кемпир бачара жүрөгү түшүп өлүптүр, көргөнү көнү бөлүндү, ат жагында баланын кара көк жал жалы көрүндү, Манасың жерге түшкөндө нур төгүлө тоюнду, кара көк жалга балан аты Манас болсун деп баланын аты коюлду, катындар ооруп аларды, бул белгиси дагы.